Assalomu alaykum Qirg'izistonliklar, жақсыларбы, тезсizlarбы? Азыр bir video көрүп калдым. Bir Қазақстандык bir туган жазыптыр. Кыргызстанды сначала мактап, кийин аркасынан жазганын кара. Таблица барбы, андай мындай деп андагы бирөө реакция билдириптир, азыр коюп берем. Платный гостиница студенттерге салып атат, тияк сонун келе атып, биздин ханыбызды мактап келе атып, сонун келе атып, анан айтып атат неме таблица Менделеева бизде казактарда полный бар, Кыргызстанда жарымы бар. Ошол видеода казак bir туган видеосун таап албай атам, тапсам өзүнүн сүйлөйт элем го. Мен Кыргызстанда төрөлгөнмүн, Кыргызстан үчүн туруп келгенмин, туруп кетем Кудай буйрса. Казак байке, мындай сага окшогон чичкактар бизде вот это туркский государстволардын ичинде чичат. Сага окшогондор, Кыргызстанды жамандап. Сага не Кыргызстандан? Сен өзү Казакстанда жүртасың, жүр Казакстанда. Биз Казакстан жөнүндө жаман сөз сүйлөдүкпү кыргызстандыктар? Кичине көзүңдү ач. Кыргызстан будущий чоң. Кыргызстан үчүн личный сөз сүйлөбө. Каждый государствонун өзүнө жараша жакшылыгы бар. Чыгып алып сүйлөгөн сөзүн кара, бул Казакстандыкта. Казактарды сыйлайбыз, биздин туугандар бар Казакстанда. Бирок мына сени поступкан үчүн вес эл козголбойт, вес эсилбейт. 2-3 адам жаксыга ответ кылат. Бир кичине дарат алып, кичине гусул алып ал, ошо сөз сүйлөгүнчө сен Кыргызстанды жамандап, Lexus'та жүрүп мынтип кылбастан. Кыргызстан не сага оюнчукпу? Сүйлөгөнү кара. Мен башка видеоларда, башка каналда сүйлөп атам. Келгиле Кыргызстандыктар, Казакстан, Өзбекстан, калган өлкөлөр бир болоюк деп, бир чычкак чыгып алып Lexus'та сүйлөгөн сөзүн кара. Кичине ойлонуп сүйлө, ким болсоң. Лучше чыгып кечирим сурап кой, пока не поздно. Кудайдан да жооп бересиң, ошо 7 миллион элдин үстүнөн күлүп. Пикириңерди комментарийде жазгыла Кыргызстандыктар.